Бакытбек орто мектептерден биринин бүтүрүүчүсү. Ал университетке тапшыруу үчүн республикалык тестке камынууда. Бүтүрүүчү карантин учурунда атайын курстарга барып, мугалимдер менен бетме-бет даярданууга шарт жоктугунан ойдогудай жыйынтыкка жетпей каламбы деп кабатыр. Пандемия бизди көптөгөн нерселерден чектеп койду. Биз мектепке бара албайбыз, курстарга катыша албайбыз. Өзүбүз ар түрдүү ушул жалпы республикалык тесттөрдөн, сыналгы тесттерден өтүүгө да мүмкүнчүлүгүбүз жок болуп калды. Бардык процессти практика түрүндө ишке ашыра албай, ошо практикада тажрыйба топтой албай жатабыз. Бул бизге балким чыныгы жалпы республикалык тесттөргө келгенде кандайдыр бир эмоционалдуу таасир бериши мүмкүн. Бакытбектин классташы да аралыктан окутуу азырынча бетме-бет окутууну алмаштыра албай жатканына көңүл бурду. Мунун жакшы сапаты биз окуу программасынан артта калбай элебиз. Бардыгын өз убагында аткарып атабыз. Мисалы үчүн онлайн кайтарма сабактар бар, онлайн тесттер келет, ошолордун өз убагында жооп берип, айтып, жанагындай өз убагында аткарып берип кетирип атабыз. Бирок ошондой болсо дагы анын тест жагы сөзсүз түрдө бул электр энергиясынын үзгүлтүккө учурашы, же болбосо ар бир түтүндө, ар бир үйдө деген ноутбук, телефондун, же болбосо сыналгынын жок болушу мындай онлайн сабактын үзгүлтүк учурашына алып келиши мүмкүн. Кесиптештер, тестке толук кандуу даярданылбаган окуучулардын жыйынтыгы кандай болот деген суроо парламентте да талкууланды. 20-21 июнда ОРТ'н уюштуруу боюнча иштеп атабыз. Бардык санитардык, эпидемиологиялык гигиеналык талаптарды сактоо менен. Вот ошондон кийин анализ жасап, вот анан балдардын результатына карап туруп жыйынтык чыгарсак болот. Стрессовый состояниеда ким азыр экзамен тапшыра алат? Жана ортонун 110 балл бере алат дейм да. Буга чейин өзүңүз айтып атасыз, 65% гана биздин мектепти бүткөндөр ошо орто тапшырды деп. 35% ошондо тапшыра алган эмес былтыр 2019. Туурабы? Азыркы кырдаалда мына университеттериңиз баары азыр олтурду. Бул ОРТ'нын балы догма эмес, аны биз ошол результаттан кийин анализ кылып туруп чечебиз. Пандемия тест боюнча дагы бир көйгөйдү пайда кылгандай. Убагында паспорт алууга үлгүрбөй калган бүтүрүүчүлөрдүн саны жылдагыга салыштырмалуу көп экени айтылууда. Жалпы республикалык тестте өткөрө турган борбор тестке чындап эле ошол окуучу келдиби деген көзөмөлдү абдан күчөтөбүз деп жатат. Коркунучтар бар. Балким бирөө ошо менен пайдаланганга аракет кылат деп ойлойбуз. Милдеттүү түрдө бардык окуучулар паспорту жок болсо свидетельство о рождении менен сүрөтү бар справка менен тестке кириш керек. Бул жылы республикалык тест жылдагыдан кеч өткөнү жатат. Ал 20 июнда башталат. Жалпысынан быйыл толук орто билим алган 58 миңдей бүтүрүүчү окууну аяктап жатат.